бирок Кырдаалтын Кемелмай Оразаев. Саламатсыз, жақсы бір жол жақсы. Саламатсыз, қандай жақсы. Начальник полковник Ренков. Саламатсыз. 28 июнь күнү Жалал Абад облусунун Чаткал районунда узундугу 16 километр болгон Канышкыя Кара-Бура автожолунун курулушуна старт берилди. Иш-чарага министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары УКМК жетекчиси Камчыбек Ташиев катышты. Канышкыядан ашып түшкөнгө чейин азыр 22 километр мындай грунтовый жол жакшы эле азыр. 16 километр мына ылдыйдан кетип атат да. Сайдын ичинен. Эки жактан көчкү түшүп 25-30 метр. То есть 16 километр жерде азыр көчкүдөн апкат этип кетти. Бирок грунтовый эле болот бул жак. Грунтовый. Бул жакта эми асфальт кылбайсың. 16 чакырым жолдо эң татаал жумуштар аткарылат. Мында тоону тешип жардыруу, бир көпүрө, суу темир бетон түтүктөрү, жер иштери жасалат. 172 бар. Бул 16 километр. Бул Кара-Буранын перевалдын башы. Биз ушул Канышкыядан бул жерден 1,5 километр ылдырактан баштайбыз. Бул жер. Ошондо 16 километр негизги жол мына боор менен тоонун боору менен кетет. Биз мурун ылдыйдан каттаган үчүн эки тараптан көчкү түшүп, кар көчкү 30 метрге чейин. 6 ай жабылып калчу, 6 ай 7 ай. Азыр эми азыр жассаң кышы менен жүрө береби? Кышы менен жүрөт. Анча-мынча көчкү түшкөн жерди биз тазалап коебуз, мына чапчыма окшотуп эле. Жолду ачып коебуз. Кышы менен Кара-Бура менен Талас менен каттаса болот. 16 километр. 16 километр. Всего там Канышкыядан Кара-Бурага чейин канча? Канышкыядан Кара-Бурага чейин жалпы 38 километр. 38. Ошону 16 километрден жасап атасың. 16 километрин жасап атабыз. Долбоордун максаты регионалдык товарлардын жана жумуштун рыногуна кирүүгө мүмкүнчүлүктү жогорулатуу. Алыскы Чаткал районунун тургундарынын башка облустарга жана мамлекеттерге байланыштуу мүмкүнчүлүгүн кеңейтүү, Чаткал районунун туристтик потенциалын жогорулатуу болуп саналат. Өздөрү билесиздер, Чаткал району болуп жаралгандан бери мына бизди кыйнаган жол Алабука Чаткал жолу. Алабука Чаткал жолуну оңдолот экен, курулат экен деп туруп канчалаган ондогон жылдар өтүп кетти. Канчалаган мамлекеттин башчылары келди, президенттери келди, премьерлери келди. Бу канчалаган адамдар өтүп кетти бул жол оңдолот дегенден бери. Өзүңүздөр жакшы билет. Кичинекей балдар азыр чоң киши болуп калды. Ушу жол оңдолот экен, жол жакшы болот экен дегенден бери. Бирок жол оңдолбой келген. Былтыркы жылы 2024 жылы урматтуу президентибиз Садыр Кожоевич ушул тапшырманы койгон. Чаткал районуна Алабукадан барып келүү өтө жеңил болуш керек. Жолду оңдошуңар керек. Оңдогондо дагы жолду трасса кылып чоң кылып оңдоп, 4 полосалуу кылып, асфальттап, элдер ушул зуулдап каттай турган болуш керек деген тапшырманы койгон. Ошол тапшырманы мына 2 жылдан бери изилдеп, оңдоп, түзөп, ар проектлер жасап олтуруп, быйыл мына бир ошол жыйынтыгы чыга баштады. Бул жол Алабукадан Канышкыяга чейинки жол 170 километр экен. 172 километр экен. Ушул 172 километр жолдун быйыл Кудай буйрса күзгө чейин 100 километрин толук бойдон тапшырабыз. 100 километринде жакшынакай болуп жүрүп каласыңар. Ал эми 72 километринде азыр жумуштар жүрүп атат, аларды ал 72 километр эмдиги жылы тапшырабыз. Ошону менен 2026 жылы президентибиз койгон тапшырманы биз аткарып бүтөбүз. Ошонун негизинде Канышкыядан Чаткал районунун борборунан Алабукага чейин тегиз сонун асфальтталган жол болот дагы жайы кышы каттап каласыздар. Өзүңүздөр билесиздер, мына биздин чоң Чапчыма деген ашуубуз бар. Алабука менен Чаткалдын ортосунда. Чапчыма ашуусуна кар түшкөндө анын ылдыйындагы карлар, ар жагындагы, бери жагындагы ашуулар жолдор баары жабылып, керек болсо кээде Чаткал районуна бул жагынан Кара-Бурадан жабылып, бул жагынан Алабукадан жабылып, Чаткал району кышында кээде 10 күн, 15 күн, кээ бирлерде 1 айга чейин эч кандай байланышы жок, өзүнөн өзү жашап калган убакыттар болгон. Мына эми ушундайлар болбойт мунун ары. Мен мунун баардыгынын жакшы билгеним себеби, мен Чаткалга көп келем. Чаткалды көп изилдедим. Чаткалдагы тоолук элдерди сактап калуу, көбөйтүү, тоолук элдерге шарт түзүү боюнча көптөгөн
маселелерге катыштым жана ошолордун үстүндө иштеп атабыз дагы деле. Мына биз ошо иштегенибиз негизинде урматтуу президентибиз бизге уруксатты берди. Бул жагын мына Кудай буйрса Таласка, Кара Бурага жол салып бүтүп атабыз. Бул жагы мына Ала Букага Кудай буйрса жол салып бүтүп атабыз. Эми чаткалыбыз мындан ары. Баягыдай мурдагыдай тупик жанагыдай бир жолу жок район эмес. Жол өткөн эки жакка тең каалаган жагына каттай бере турган транзитный район болуп калат. Демек, анда бизге туристтер дагы көбүрөөк келе баштайт. Инвесторлор дагы көбүрөөк келе баштайт. Андан сырткары эми жол боюнча акырына чейин айтып коеюн. Мына Таласка Кара Бурага кеткен жолго 1 миллиард 700 миллион акча бөлүндү. Так. Ала Бука Канышкыя жолуна 4 миллиард 700 миллион акча бөлүндү. Так. Эми мына бир эле районду ушул Ала Бука, то есть Чаткал районун ушундай тупиковый ситуациядан чыгарыш үчүн эле мына 7 миллиарддан ашык акча бөлүнүп атат. Көрүп атасыздарбы? Эмесе көпчүлүгү ушуга чейинки мен эми ачык эле айтып коеюн, ушуга чейинки бийликтегилер кой Чаткалда эл аз. Болсо ашып кетсе бир эки айыл өкмөттүн эли бар. Эптеп толуктап жашай берет деп карабай коюшкан. А биздин президентибиз болсо айтып атат, жок. Канчадан болсо дагы бир толук эл биз. Баарыбыз толукпуз. Баары кыргыздар тоого жакынбыз, тоодо биздин жүрөгүбүз. Ошол Чаткал элине жардамды беришибиз керек деп туруп 7 миллиард сом акчаны жолго эле бөлүп берди. Бул деген мен ойлоймун мамлекетибиздин Чаткал районунун, Чаткал элинин тарыхында эле боло элек. Жергиликтүүлөр көп жылдан бери ишке ашпай турган долбоордун башталганына кубанып, жаңы жолдун маанилүүлүгүнө токтолушту жана өлкө жетекчилерине ыраазычылык айтып батасын беришти. Чоң ыраазычылык билдиребиз. Айтылбаган болбогон жолдорду салган үчүн чоң ыраазычылык. Булун силерге аман могула, эсен могула, дайын жүрсөңүз жолуңар ачык болсун. Жолдошуңар кызгырatan болсун. Жигит менен шаймандар дайым колдоо жүрсүн, дайым балдар. Бабандар жаман көрсөн, жаман десин сактасын. Елin cütüsü işletleriyle onun tilegen baskılı ala baris koldan korgat yürüyoruz onun. Rahmat. Bugün asakal nedekem. Rahmat. Ali minen koldan pazar gördüm bana. Ulukbek, Maripop. Жақсы болды. Canım bas verdin. 100 lira akça verdin. Bayan olsa Kırgız'ın sıyığı. Rahmat. 16 чакырым болгон Канышкыя Кара Бура автожолунун курулушуна 1 миллиард 700 миллион сом каралган. Курулуштун бүтүү мөөнөтү 2026 жылдын октябрь айынын аягы. Бойлоп кеткендигине байланыштуу ылдый менен эки тараптан көчкү түшүп, чоң көлөмдө көчкү түшүп, бийиктиги 25-30 метрге чейин көчкү түшүп туруп калчу эле. Бул 5 ай 6 ай жол жабылып, эл каттам токтоп калчу эле. Азыр ошол каттамды биз үзгүлтүксүз камсыз кылуу максатында ошол тоонун боору менен жолду салып, ошол Талас областына тынбай каттам катта боюнча биз шарттарды түзүп атабыз. Бул Чапчы машинасынын бер жагындагы биздин Чаткал элинин тургундары ошол Бишкекке борборго баруу боюнча жалпысынан 8 саатты кыскартат бул жол. Анан кышында каттоо мүмкүн эмес болуп калган. Кардын көптүгүнөн, бороондун менен көчкүнүн көптүгүнөн. Анан жол 4-чү категорияга айланып кетти акыркы сайт кулагандан кийин. Анан жолдун катаалдыгы, тардыгы, климаттын шарттын берди катаалдыгынан чаткалдыктар чайналып Бишкекке тетиги Канышкиядан 770 км таш көмүр токтогулда айланып түштүк жакта айланып каттап кой. Бул жактан 760 км Бишкекке бир жөн ыңгайлуу. Анан муну Талас өрөөнүндө күйүүчү май, айрыкча күйүүчү май, анан уну азыктары, дана азыктары арзан бизге арзан баада келет да бул жак, тияктан кымбатыраак. Анан бул жолдун дагы болочогу жөнүндө айтып коеюн. Маймак станциясынан түштүк 3 областка, Баткен, Ош, Жалал Абад областына келечекте бул 3-чү альтернативный эң кыска ыңгайлуу жол болот. Бир гана ашуун ашат, Кара Бура ашуудун, анан тияктан Чаткал өнүктүрүү планында бар, Чанаш ашуусуна дагы проект жүрөт. Кудай буйрда 186 километр болуп калат. Ушул Алапкы районуна чейин, Айтматов районунан.
Бул ыңгайлуу. Анан азыр биз бул жолду президент азыр бир ай мурун өкмөткө тапшырма берди. 2025-жылдан 2030-жылга чейин Ташкент Талас жолу бүтсүн деген. Анан Баткен Кокон темир жолу бүтсүн деген ушул экөөнү өзгөчө эмне кылды. Биздин эл кубанып турганы ушул элдин керегине жараган, элдин оор жүгүн көтөргөн бийлик келди бизге. Мейле кетсек, жалпы Алабука Жаңы Базар Киров жолу 210 километр. Таласка ашып кеткен жолдун негизги 172 чакырымы толугу менен планга кирген. Анын ичинен бүгүнкү күндө 100 чакырымында иш жүрүп жатат. Быйыл толугу менен бүткөрүлүп пайдаланууга берилет. Асия Сыдыкова, Шерзат Эгембердиев, Регион телеканалы, Чаткал.